Қыздар лидерлігі жайқала кереске қабыл алу бүгін аяқтады. Активдүү лидер қыздарыбыз алдыдағы өтө турчу лагерге. Достор, Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы жана бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылы тарабынан уюштурулуп жаткан кыздар лидерлиги жайкы лагерибизге кабыл алуу бүгүн аяктады. Жана баардыгыбыз көптөн күткөн, көптөн бери самаган күн да келип жетти десек болот. Бүгүн Кыргызстан улуттук кыздар федерациясынын советинин жалпы чечими менен бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылынын президенти жана вице-лидерлеринин катышуусунда бизде жолугушуу болду жана анын негизинде күчтүүнүн күчтүүсү, мыктынын мыктысы болгон биздин жалпы 70 катышуучунун ичинен 40 кыз алдыдагы лагерге жолдомого ээ болушту. Бул лагерге кыздарды тандап алуу биз үчүн өтө оор болду. Анткени бизге билдирүүлөрдүн саны 70ге жакын кыздардын эсселери келген. Ошонун ичинен биз кыздардын күчтүүлүгүн, кыздардын активизмин, кылган мурунку бизге чейинки мурунку кылган аракеттерин, жумуштарын көрүп тандалып алынды. Жана баардык кыздарга айтар элем, бул акыркы лагерь эмес, алдыдагы дагы биздин көптөгөн иш-чаралар бар, ошого активдүү катышыңыздар. Саны эмес, анын сапаты маанилүү. Көп нерсени билүү менен анын ичинен эң керектүүсүн алуу зарыл. Биздин лагерден сиздер пайдалуу маалыматтарды, көп тажрыйбаларды, мыкты досторду жана көп эмоцияларды ала аласыздар. Ал эми достор, биз сиздерден жагымдуу маанай, жаңы идеялар жана сунуштарды күтөбүз. Көрүшкөнчө.